Слушай, вы можете охранять за территорией Охраняем, охраняем, на фоне нельзя, да? А вы представьте, в гражданской одежде. Кто такой? Он сотрудник, сотрудник наш. Удостоверение. Чоң кишисиз го, бияка өтүңүз, бияка. Жок, аксакал болбойт, бияка болбойт, бияка болбойт. Если вы стояли бы на территории, Я понимаю, вот здесь территория, это уже территория. Көрсөтөлүк деп атат, что журналист не только Өзбекстанда, но бирок и Кыргызстанда, Тажикстанда, жалпы Борбордук Азия боюнча журналисттер биригип, бири биринин укугун защита кыла алат деп көрсөтүүгө аракет кылып атабыз. Азыр сүйлөштүңүздөрбү эми ошо Бондар менен өзү менен акыркы күндөрү? Акыркы күндөрү сүйлөшкөм, ооба. Азыркы күндөрү сүйлөшүп, анын флешкаларын алып алып, экспертизага жөнөттүр. Бул деген флешкасында, флешка, диск, CD дисктеринде бул жерде окуган жөнүндө маалыматтар, ошо учебный документтери бар. Ошол себептен, ошондой эле, ошол себептен аны кармап туруп, ошол документтерди, флешканы алып калгандан кийин ар кандай документтерди өздөрү да салып коюшу мүмкүн. Ошол себептен аны анан кийин жоопкерчиликке тартышы мүмкүн да, эми клевета Өзбекстанга же дагы бир нерсе, коркунуч келтирип атасың деп туруп камап койгонго аракет кылышы мүмкүн. Эмнеге дегенде, мындай нерселер болуп жүргөн уже, болуп өткөн. Азыр мына кол топтоп атасың, эмнеге кол топтоп атасыз, кимге? Бул кол топтоп, азыр обращенияны, кайрылууну посольство, элчиликке, Өзбекстандын элчилигине берип туруп. Ты можешь дать обращение. Өзбекстандын генеральный прокурорун, башкы прокуроруна берип, ошо көзөмөлгө алып, закон бузууну жол бербесин деп аракет кылып атабыз. Завхоздон бөлөк эч кимиси элчиликте жок дейт азыр маалдачы. Ошол себептен биздин кайрылуубузду эч ким ала албайт экен дейт. Ошол себептен эми эмне кыласың, эмне кылат элек? Заказной кат менен эле жөнөтө беребиз деп аракет кылабыз.